Салык кызматындагы бирин серин келген бул жарандар бирдиктүү салык декларациясын толтуруп жатышат. Январь айынын башында башталган өнөктүккө учурда 700гө жакын гана жаран мүлкүн, 1 жылдык кирешесин каттатышкан. Дагы 3,5 миңи тиешелүү кагазды толтуруш элек. Эми бардыгы суроого аяктаганда келип тапшырбастан биздин баягы неме азыр мына бүгүнкү күндөн келип мына өздөрү да очередке турбастан тапшырса болот эле да. Бирдиктүү салык декларациясы бул өлкөдө ишмердүүлүктү жүргүзгөн жеке ишкерлер, юридикалык тараптар же өзүнүн менчигинде жер үлүшү, кыймылсыз мүлкү, транспорт каражаттары болгон ар бир жаран бүгүнкү күндө салык декларациясын тапшырууга милдеттүү. Тапшырылбаган тараптар үчүн жеке тараптарга 2000 сом базовый штрафтын көлөмү 2000 сом, юридикалык жактар үчүн 5000 сом. Бүгүнкү күндө декларация тапшыруучу жарандар үчүн Ош шаардык салык кызматында 10го жакын терезелер ачылган. Бирок өз убагында тиешелүү кагазды толтурганы келгендер аз. Тагыраагы күнүнө 10го жакын жарандар тийиштүү декларацияны толтуруп жатышат. Бирок бардыгы эле тургундар кайдыгер дегенге болбойт. Арасында өз убагында милдетин аткаргандары да бар. Суроо жеткирип тапшырып койсо оңой болот экен. Келип 5 мүнөт тапшырдым. Суроо келгенде акырына келгенде тап болуп кетет, эл көп болуп кетет. Ошол себептен азыр эртерээк тапшырып коеюн деп чечтим. Бирдиктүү салык декларациясын өз убагында чогултуу үчүн салык кызматы жарандарга атайын шарттарды түзүшкөн. Тагыраагы маалымат берүү бөлүмү ачылып, ага жарандар салыктагы түрдүү суроолор, декларация толтуруу жөнүндө маалыматтарды алышса болот. Анткени жарандардын 60% декларация боюнча жетиштүү маалымат менен камсыз болушкан эмес. Ошондуктан биз бул жерден алдын ала булар кандай отчеттөрдү тапшырат, отчетторду кандай түзөт, анын мөөнөттөрү кандай, ошол боюнча биз түшүндүрүү иштерин жасайлы деп ачтык. Эске салсак, бирдиктүү салык декларациясы былтыр киргизилген. Анда көмүскө экономиканы аныктоо жана ал үчүн мамлекетке салык төлөө негизги максат болгон. Анткени азыр экономиканын 60% көмүскөдө. Бегимай Асанова, Кымбатбек Абди Самат уулу, Ынтымак.